Улуттук банктын төрагасы Кубанычбек Бөкөнтаев валюта рыногундагы абал тууралуу буларды билдирет. Жалпысынан Улуттук банк тарабынан өз убагында көрүлгөн чаралардын натыйжасында валюта рыногундагы кырдаал туруктуу бойдон калууда. Алмашуу бюроларында жана банктарда накталай акш доллары жетиштүү. Алмашуу операциялары эч кандай чектөөсүз жүргүзүлүүдө. Улуттук банк валюта рыногундагы кырдаалга күн сайын мониторинг жүргүзөт. Мыйзам бузууларды алдын алуу боюнча тиешелүү иштерди алып барат. Валюта рыногунун катышуучулары тарабынан Кыргызстанда мыйзамдар бузулган учурда Улуттук банк тиешелүү таасир этүү чараларын колдонот.